Beni korkutatlar bana çakam verir. Eğer bana bir nesep olsa bana çakam size emanet. Ha? Kırgızстанга Türkiye'den gelip 11 yıldan beri jeke işkerlik menen alektenip жүргөн Ali Salih İflazoğlu Bişkek'teki iri kafelerden birin ijaraga işletip жүрüp koç oyunlarına baş ayağı $160.000 төлөгөн. Kafenin ээси депутат Алмаз Акматовдун инисине таандык болгон. Эрнис Акматов имаратты баштан аяк оңдоткон соң аны документтештирүү үчүн ишкерден дагы $70.000 алган. Бирок ал ишке ашкан эмес. Натыйжада имарат мыйзамсыз салынып калганын жүйө келтирип, каражатты дагы кайтарган эмес. Эми түрк ишкерин карызын доолаган учурда коркутууга алып жатыптыр. Ben Munça arenda veretim hazayını. $750.000 akça saldım mencere. 11 yılda $560.000 arenda verdim. $70.000 azı şener için. O mayda şüdere de ayıtmayayım daha şu. Ben bugün için bunu kayrılan emezdim. Hiç kimseye de ayıtkan emezdim da. Bir toğanız, nancegeniz, bir çakadan nancegeniz. Ben uyalattım da. Ama onlar uyalmayat da. Akça diye ceyet at. Tekşirseler her ne sakmat o. Geçinde uhtaya almaya kaldım. Ben... Бирок бул коюлган айыптоолорду четке каккан Акматовдор жагдайды сот аркылуу чечүү үчүн түрк ишкерин сотко бермекчи. Маалыматтарды чакырып чындыкка дал келбейт, анан биз сотко берген. Жеке ишкер Кыргызстанга келгенде ири өлчөмдө каражат жумшаган. Азыркы тапта Акматовдордун куугунтуктоосу менен банкротко учуруп, Түркиядан насыя алган акчаларын төлөй албай аргасыздан президент Жээнбековдон бизнесин коргоп берүүнү суранып жатат. Bu 2,5 yıl murkafe talkalaganda biz o vakte de geldik merin yardımcısına, buradaki mere. Hani sorandıkta hani biz nizakonu talkalandı bunda degende hani dokümentleri tekşirgende nizakonu bolgan yerler alınıp salındı. Alınıp salındıgan keyin kalgan yerlere doküment çıkaraz diye Hazayka bize ayttı. Ben çıkartam da kalgan yerlere. 2,5 yılda bizi aldatılar. Bunlar bu yaka business center kılam diye canı proje çıkargan. Ulu Kırgızistan'ın prezidentinden Bilimler Ministeri'nden, deputatlardan ben bilen ki yürekten adamlar var da bu Kırgızistan'da. Beni korkutatlar bana çakam verir. Eğer bana bir nesep olsa bana çakam size emanet. Kırgızstandın jogorku darajadagı biйлик өкүлдөрү, жогорку кеңештин депутаттары рейдерлик жол менен чет өлкөдөн келген инвесторлордун бизнесин тартып алуусу көнүмүш адат болуп калды. Мындай ыкманы колдонгон жарандар ишкерлерди качырып жаткандыгын айтышат. Мындан улам мамлекетти инвесторлорду коргоого алуусу шарт. Ушундай көрүнүштөр бул мен ойлойм бийликтин алсыздыгынан болуп атат да, буларды же өздөрү ошолор менен аралашкан үчүн бийликтин отурган бийлик бутагындагылар ошон үчүн да депутаттар деле ошолор аралашкан үчүн бул түп тамырынан жоюлбай атат. Себеби баягы колго таза эмес оңой акча тапкандар бүгүнкү күндө башын көтөрмөк турсун, керек болсо бийликте да отурушат. Кыргызстанда бир гана түрк ишкер эмес, буга окшогон мисалдар өтө көп. Кытай ишкерлери да ири бизнесимди тартып алды деп буга чейин экс-депутат Рустам Мамановго карата арыз жазышып, кылмыш иши козголгон. Кара girmeyen adamlar var da bu Kırgızistan'da. Сапар Акунбеков, Талант Рысов, 7 канал, Бишкек.